Жана Саат KG тартуулайт. Устаз Абдишүкүр ажы Нарматов. Урматтуу мусулман бир тууган, негизги ушул темага токтолоюн дедим. Аалымдардын бирөөсү, бул болгон окуя, мындай дейт. Бул аңгеменин ээси, аңгеменин автору, каарманы: «Үйлөнгөнүмө 21 жыл болду. 20 жыл, биринчи жылга өттүк. 20 жылдыкты бир элестетип, өмүр жолдошум менен бир ресторанда, кафеде жыргап отуруп келсем дедим. Ага бир шакек, жакшы белек берсем дедим. Өмүр жолдошум, бул дем алышта сени бир ресторанга чакырсам, эмне дейсиң дедим», — дейт. «Сени менен бир убакыт өткөзгүм келет. Бирок өмүр жолдошум мен эмес, башка аял менен барсаң дагы жакшыраак болот деди. Эмне дейсиң? Башка аял? Мен билем, сен менен башканы жакшыраак көрөсүң. Бир аял бар, сен аны көбүрөөк сүйөсүң, ал да сени сүйөт. Таң калдым, ким жөнүндө сөз болуп жатат деп. Сен ошол аялды акыркы жолу качан чакырганыңды мен билбеймин деди. Менин ордума төрөп өстүргөн, ак сүтүн берген энеңди бир алып барып, ошо ресторанда бирге отурсаң, менсиз өзүңөр бир кеңешип, сүйлөшүп отургула деди», — дейт. «Апама телефон чалдым. Апа, уруксат берсең, келерки дем алыш сени менен бир убакыт өткөзгүм келет. Сен каалаган бир кафеде, ресторанда бирге отурсак, сени менен сүйлөшө турган сөздөрүм бар. Атамдын өткөнүгө 19 жыл болуптур. Энемди эч ким кафеге чакыра элек экен. Энемдин биринчи суроо: балам, бирдеме болдубу? Тынчсыңбы? Деги эле амансыңбы? Ой, апа, аманмын, тынчмын. Аялыңа бирдеме болдубу? Жок. Балдарыңа бирдеме болдубу? Сен мындай чакырбайт элең, телефон чалбайт элең. Эмне жөнүндө сүйлөшөбүз? Деги эле амансыңарбы? Апа, ойлонбо, тынчмын, аманмын. Сени менен жеке бир отургум келди. Үч балам бар, жумушум бар, бизнесим бар, алек болуп энемди унутуп койгон экенмин», — дейт. «Дем алыш күнү келди. Телефон чалып келсем, апам эшиктин алдында кооз татынакай кийинип, көчөдө мени күтүп туруптур. Апама жакшы карасам, атам өтөр жылы алып берген көйнөгүн кийип алыптыр. Ал көйнөктү атам өтөр жылы алып берген эле, ошол кийими менен турат. Дагы эле сарсана. Балам, эмне болду? Отур, отур, апа, эч нерсе эмес. Экөөбүз отуруп, мен жакшымын, эч ойлонбо. Жөнөкөй бир кафеге бардык. Ал өтө кооз, өтө чоң эмес, бирок апама жаккан, илгери өз жаштыгында атам менен отурган кафе эле. Кафеге барган кезде тамак тандаш үчүн кызмат кылган кыздар бизге баракчаларды берди. Тамакты карап жатам, апам үчүн тандайын деп. Апамды карасам, кыйналып, көзү жетпей жатат. Сездим. Очкисиз көрө албайт экен. Апа, мага бер, сен үчүн мен тандайын дедим да, тамактардын атын окуп жатып, апама карасам, жылмайып, көзүнөн жаш агып жатыптыр. Апа, эмне болду десем, балам, билесиңби? Кичинеңди тамакты мен сага тандайт элем. Мен окуп берет элем. Бүгүн сен мага окуп жатасың го, балам. Апа, карызды төлөй турган убакыт келди. Көптөн бери төлөбөппүн. Айбандык кылыппын, акылсыздык кылыппын. Шашпа, мен сага тандайын дедим. Балам, сен телефондо айткандан бери кошуналар калган жок. Жакын досторум, курбуларым калган жок. Баарына телефон чалып айттым. Балам мени кафеге чакырып атат деп кабар бердим. Алар мага келгенден кийин айтасың эмне болгонун деп, алар чыдамсыздык менен мени күтүп жатат деди», — дейт. «Апам менен отуруп, ал ашканада көпкө чейин сүйлөштүк. Тамак жедик. Өткөн жаштык, атам бар кезини, ошол жерде көптөгөн сөздөр сүйлөштүк. Кеч анча убакыт өтүп кетиптир, сезбеппиз. Акырында ашканадан чыгып, апам экөөбүз үйдү көздөй жол алдык. Машинеге түшөрдө апамдын колунан өп, чекесинен өп, машинеден эми түшүрсөм, балам, уруксат берсең, дагы бир жолу ушул жерге келсек. Апажан, келемин, сенин мындай кубанычың турса, эмне үчүн келбейт элем? Мен даярмын дедим», — дейт. Апам айтты дейт: Балам, бирок бир шартым бар. Эмне шартың? Келерки сапар менин эсебимден. Мен пенсиямды жыйнап турайын, Келеркисинде мен тамак алып берем деди дейт. Ооба, апа, ыраазымын. Келеркисинде сиз төлөң, дагы келели, экөөбүз отуруп ушундай баарлашалы, өткөн күндөрдү сүйлөшөлү деп. Көп күндөр өтпөстөн апам катуу ооруп калды, жүрөгүнөн кармады. Айлар, күндөр ушундай тез өттү. Апам экөөбүз убадалашкан күн жетпестен апам каза болуп калды. Апамды акыркы сапарына узаттык, дуба кылдык. Бирок таң калыштуусу, бир канча күндөн кийин ашканадан мага конверттен бир чакыруу келди: «Силерге палан столдо эки адамга орун даярдалган, келип конок болуп кеткиле», — деп. Баягы ашканага барсам, апам менен отурган баягы эле столубуз. Барган кезде кызматкер кыз ошол жерде колума катты берди. Алып окусам: «Балам, келерге көзүм жетпейт эле. Пенсияны алган кезде акчасын төлөп койдум. Эми кел, өмүр жолдошуң менен отуруп бир жакшы көңүл ачып кеткин», — деп жазыптыр дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, сүйүү күнү деп кимдерге эмне арнабадың? Өзүңө суроо берчи. Акыркы жолу алтын апаңды, ак сүтүн берген энеңди ушундай бир жерге чакырып сыйладыңбы? Башкаларга кошомот кылып, эшигин ачып бересиң, столун жылдырып бересиң. Урматтуу мусулман бир тууган, катта ушундай жазылып турат: «لن تقدر ما معنى تلك الليلة بالنسبة لي». Балам, баягы кеченин мен үчүн кандай баалуулугун сен билбейт элең. Балам, мен үчүн эң бактылуу кече болду. Билбейсиң, эч ким билбейт, келечекте да билбейт ата эненин кадыр баркын. Бирок, урматтуу мусулман бир тууган, ата энени жоготкондор билет. Бирок бүгүн ата энең тирүү болсо, кызматын кыл. Эртең аттың ай дейсиң, бирок аттың пайда бербейт. Жараткан Аллах Тааладан жалбарып суранарым, тирүүлөргө Аллах Таала ата энебизге узун өмүр берсин, жүрөктөрүнө бекем ыйман берсин, өткөндөрүн өз рахматына алып, мүрзөлөрүн нурдуу, жаткан жерин бейиштин бакчаларынан кылсын. Кыяматта пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам менен жаннатул фирдауста ата энебиз менен бирге болуу насип этсин. Акырында катта апасы мындай жазып: «Я валади, о балам, мен сени сүйөмүн. О балам, мен сени өтө бекем сүйөмүн». Ошол катты окуган кезде сүйүүдүн маанисин түшүндүм, сүйүү эмне экенин ошондо түшүндүм дейт. Ата энеңден баалуураак, ата энеңден кымбатыраак бул дүйнөдө эч нерсе жок. Эң негизгиси, урматтуу мусулман бир тууган, энең. Бирок мен силерге айтам деген темамды дагы акырына чыкпай калдым. Эне жөнүндө, ата жөнүндө сүйлөсөк, эч качан түгөбөгөн. Бул Аллах Тааланын бейишине ачылган бул эшик булар. «Валидак жаннатук», ата энең сенин бейишиң. «Ин ардайтахума», эгер аларды ыраазы кылсаң, ата энең сенин дозогуң, эгер аларды кайгыртып капа кылсаң. Амин. Аллахумма агфир лана зунубана ва каффир анна сайиатина ва таваффана ма'ал абрар. Аллахумма атиқ рикабана ва рикаба абаина ва уммахатина минан нар. Аллахым, биздин денебизди, ата энелерибиздин денелерин дозоктон куткаргын, я раббал аламин. Ушул минбарда сиздерге чыгып ваз кылып, кайрылууга минбарды жасап берген бир туугандарыбыздын энелерин, аталарын да жаннатул фирдауста, бейиште нурдан болгон минбарларды Аллах насип этсин. Бирахматика я архамар рахимин.